Урматтуу кыргыз эли, кызым Баянанын оорусуна, ооруп атканына байланыштуу Кайрымдуу бол фондунан кайрылганбыз. Кайдыгер карабаган кыргыз элим, кол сунуп жардам бергениңиздерге рахмат. Алыста жүргөн мекендештерибиз, Россияда иштеген мекендештерибиз кол сунуп, колдон келишинче жардамдарын берип атышты. Кошуна колоңдор, тели тең туштар, кызымдын классташтары, бир туугандарыбыз колдон келишинче жардамдарын берип, кол сунуп жардамдарын берип атышат. Дагы болсо силердин жардамыңыздарга муктажбыз. Бул сумма акча азыр 100 000 сом чогулду. Кызыма 10 000 доллар керек делип атат. Дагы болсо кол сунуп жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранабыз. Дагы ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетейин, Азамат Байматовго да чоң рахматыбызды билдиребиз. Ушул биздин видеобузду чагылдырып, элдерге жеткирип, Азамат, ишиңе ийгилик, балдарыңдын урмат сыйын көрүп, элдин сообуна калып, ушу жакшы иштерди жасап атасың. Сага да рахмат айтабыз. Дагы болсо кол сунуп элдерден жардамыңыздарды күтөбүз.